Анан да айта кетчү нерсе, биз бул жерге жеке эле бир кишинин атын койбой, «Ынтымак ат майданы» деп коелу деп мен сунуш киргизет элем. Ошондо бүт айылдын ынтымагына жакшы болот. «Ынтымак ат майданы» деп атап алабыз. Ушул маселени тездетип чечип берсеңиздер, урматтуу жетекчилер. Ассалому алейкум, достор эле, жылкы сүйүүчүлөр, көк бөрү көрөрмандары. Бастыра. Могул жерде азыр биз айылдын жаш балдарынын улагы бар экен. Анан мен 2-3 жылдан бери айтып жүрөм, айыл башчыларга айттым. Анан быйылкы чакырылыштан жергиликтүү кеңештин депутаттарына айттым. Мына ушул Каракума илгерки ат чапчу жерибиз эле. Азыр ал жерге ат чаап атабыз, бирок ал жерлердин келечеги жок. Мына ушул жерди бизге ат майдан кылып ажыратып берсе, келдиңерби, ат майдан кылып ажыратып берсе, биз ушул жерге тайказан курабыз. Бул жагы, ылдый жагы, мынабу Жаркыштак, Дөш, Төбөй, бул жагы Беш Мойнок, Боз Тускан, Жаңы айыл, Таштак, Таш Төбө, бүт айылдарга орто жер. Эгер чоң улак өтө турган болсо да, барып барып улак чапчу жерлердин келечеги жок болуп, жер таарып баратат. Ошого жергиликтүү кеңештин депутаттары ушул жерди ажыратып беребиз деген сөздөрүн берди эле мага. Инилерим, ушул жерди эртерээк ажыратып берсеңер, биз могул жерге тайказанды курабыз. Командалык оюнду да, кыргыздын улуттук оюну көк бөрүнү дагы командалык түрүндө дагы өнүктүргөнү, аламан улак түрүндө дагы өнүктүргөнгө аракет кылабыз. Ошондуктан ушул жерди тезирээк чечип берсеңер, Барпы айыл өкмөтүнүн кеңешинин депутаттары жана Барпы айыл өкмөтү. Чагып кетебиз. Биздин келечектеги баатырларды көрдүңөрбү? Жакын келчи. Мынау кыргыз жүздүү дейт да. Мынау бетти кара, бетти беракты кара. Тебетейди көрдүңбү? Токомдун тебетейин кийип алып, өтүктү көрдүңбү? Ой, азаматсыңар! Айлант, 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 акаң аттап бар. Көрдүңөрбү, мына, эх, алиги казакча башталды кыргызда дагы: аркаң кат, алдың кат деп. Айлант. Ого, агасы менен иниси дейт. Агасына иниси жөлөк болот турбайбы деген ушул экен да. Бул Улуктун балдары чоңойсо бөлөк болот турбайбы дейт. Атасынын аты Улук. Атай жазып койсун да келип. Оо, ыр сарт эле кетти. Ой, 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 мына балдардын чоңоюп атканын карачы. Мына кыргызды карачы. Бул эртең менен эки кичине тамак жеп чыккан эле. Максатович, Максатович. Ханордо деген кафелердин ээсинин инилери. Ханордо, эле Хан сарай беле? Хан сарай. Али круговойдо. Марага жеткире турган балага бер, эй, ой, погрузчик. Атты. Ашырды, эки пас берди, пас берди. Текесини сатты. Апарып таштап эми үчтөн бирини берет эми. Сорунун үчтөн бирин берем деп экөө соодалашты чамасычы. Көз. Я жары бар.